Түркияда эң актуалдуу ниша жана аялдар ала берип, ала берип тажабаган нишалардын бири бул идиш аяк. Түрк аялдары идиш аякты аябай жакшы көрүшөт. Түркияда ушундай идиштер саткан мен билген көп магазиндер бар. Бул магазин, мисалы, Мейдан Парк магазини. Бул жака кирген аял бош чыкпайт. Булардын Инстаграм баракчалары деле анча эмес, болгону скидка менен сатат. Ар жума бир товарга скидка коюп чыгарып, продажаны жакшы кылып сатышат. Скидка убагында кассаларда очередь, товарлар калбай калган да күндөр болот. Булар кантип сатышат, айтып берейин. Бул магазинде баардык товарларга скидка болбойт, болгону бир товарга скидка кылышат дагы, ошол скидка күнүндө жакшы продажа кыла алышат. Мисалы, кандай десеңиздер, 600 сомдук товарды 250 сомго коюшат дагы же болбосо бир алсаң, экинчиси бекер деп коюшат. Эки штук болгону 200 сом деген ушундай триггерлерди колдонуп. Идиш аяк эскирет, сынат, жаңы трендтер чыгат, өзгөрүп турат. Ошол үчүн аялдар дагы жаңыны, эскирип калса, жаңылаткысы келет же болбосо башка бирөөнөн көрсө, ошондой кылып алгысы келет. Негизи эле аялдарга тиешелүү нишалардын баары жакшы, өткүлүктүү, актуалдуу болот деп ойлойм.